Жок. Биздики анан бул тааныштырып коелу. Биздин эң эле Анжела деген сулуу келинибиз. Анжеланы мен келин эмес, бир кыздай көрөм да. Келесиң да, Гүлмира жокто. Анан чай коюп, Гүлмиранын аткан салаттарынан салат. Кайнын кичине үйүп калат кээде. Анан Анжелада андай жок экен. Анан келсе, анан тамагын коюп, анан келатып баягы биз ичпейбиз, жебейбиз деп айтпайбыз Нурлан куда. Бул бергенден ай, Анжела сонун болуптур деп, курсак тойдон келатсак да тоюп жейбиз. Ошондой жакшы биздин сулуу келинибиз Анжела. Анан болбосо күйөө балага муну эми Анжела өзү тандап алган. Руслан муну өзү тандап алган. Сен дагы, Нурлан да кыйнаган жок, Бакыт да кыйнаган жок. Мен Россияда жүрөм. Өзү экөө таанышкан.